BBC дүрбүсүндө подкастын угуп атасыздар. Германиянын канцлери Олаф Шольц Европада курал жарак өндүрүшүн көбөйтүүгө чакырды. Курал чыгарган ири жаңы заводдун жер пайын түптөө салтанатында сүйлөгөн сөзүндө Шольц ким тынчтыкты кааласа, ал агрессорду ооздуктай турган мүмкүнчүлүгү болуш керек деп айтты. Стив Джексондун кабарын уктурабыз. Under Olaf Scholz, Germany's long-standing policy. Олаф Шольцтун убагында Германиянын НАТОнун жетеги алдында дипломатия менен диалогко таянган көптөн берки кыйлаткан саясаты олуттуу өзгөрдү. Украинага Россиянын басып кириши коргонууга, анын ичинде куралданууга көбүрөөк каражат жумшоо зарылдыгын да күчөттү. Бирок Европада дагы бир кооптонуу бар. Ал эгер Дональд Трамп АКШнын президенти болуп шайланса, Вашингтон бул кризисте ишенимдүү шерик боло албай калышы мүмкүнбү деген кооптонуу. Трамптын ишембиде шайлоо өнөктүк учурунда НАТОнун кайсы өлкөсү болбосун, эгер коргонууга жетиштүү каражат карабаса, Россия сыяктуу агрессивдүү өлкөлөр аны эмне кылса өзү билсин дегени бул кооптонууну ого бетер күчөттү. Олаф Шольц барган Рейн металл фирмасынын башчысы Европа өзүн коргоого даяр болуш үчүн ондогон жылдардын инвестициясы керек деди. Бул BBC кабарчысы Стив Джексондун кабары болду.